Чамданып жетишип калыңыздар. Ушул водолазка 990 рубль болду. Мына Линингтин спортивкасы, бул 1490, бул дагы 1490. Мындай айтканда, бүгүн сиздерге 1500дик дүкөндөн маалымат беребиз, андыктан аягына чейин биз менен чогуу болуп туруңуздар. Мекендештер, бул эле жердеги кийимдерге арзандатуу эмес, анан могу жерге дагы 10 ушундай чоң мешоктордо товарлар келди, жетишесиздер. 12си, 13ү, 14ү саналуу гана, андыктан чамданып калыңыздар. Ассаламу алейкум, урматтуу биздин Кыргызбай YouTube каналынын катталуучулары, урматтуу Москвада эмгектенип жаткан бир туугандарым, саламатсыздарбы? Кыргызстандын алма жыттанган алма дүкөнүндөбүз. Мына алма дүкөнүнүн жанында Кадам дүкөн бар, мына Кадам Москва деген. Бул жерге кийим алганы келип, бир учурда продуктадан кылып кеткенге мүмкүнчүлүктөр бар. Бул жерде 3 күндүк арзандатуу башталыптыр. 12-январь, 13-январь, 14-январь. Как раз мына выходной күндөрү үйдө жатпастан келип ушул жерден кийинип кетсеңиздер болот. Толук маалыматты карындашыбыз өзү сиздерге айтып берсин, балаларын кошуп, расцветкаларын айтып, андыктан биз менен чогуу болуп туруңуздар. Ассаламу алейкум, урматтуу Москва шаарындагы мекендештер. Кадам Москва кийим дүкөнү сиздер үчүн 2024-жылдын алгачкы чоң масштабтуу акциясын баштадык. Бул акция болгон 3 күн эле уланат. 12, 13, 14-январь күндөрү эки дүкөнүбүздө тең метро Кузьминки, улица Волгоградский проспект 111 жана метро Бауманска, улица Спартаковская 19, строение 3тө. Бул жакта телефон номерге байланышып, калган сурооңуздар боюнча байланышсаңыздар болот. Бул акцияда 4000, 5000, 6000 рубльга чейинки болгон курткалардын бүт баары болгону 2490 рубльдан болот. Ошондон сырткары бүт ассортименттерге да болот. Сиздерге чекеден баардыгын тааныштырып кете берейин. Мындай болгон безрукавкалар, көрүп жатканыңыздардай, Boss фирмасынын двухсторонний болот булар. Негизги баалары 3300 рубльдан болгон. Эки жагы менен тең кие берсеңиз болот. Мындай болгон бир нече түрлөрү бар булардын дагы. 2700, 3300 рубльдан болгон безрукавкалар бул акцияда болгону 1490 рубльдан болот. Ошондой эле мындай болгон кышкы сезонго ылайыктуу однотонный зип-худилер, булардын баалары 2000 рубльдан болгон. Бир нече расцветкалары бар булардын дагы. Однотонный сүйүүчү мырзалар үчүн, айымдар үчүн уни кийимдердин катарына кетет. Мырзалар үчүн дагы, айымдар үчүн да жарай берет. Булардын баалары акция боюнча 1200 рубльдан болот. Ошондой эле мындай болгон водолазкалар, булардын баалары 1600 рубльдан болгон болсо, азыркы акция боюнча болгону 990 рубльдан. Булардын дагы бир нече түрлөрү бар, өзүңүздөр келип кийип көрүп тандап алсаңыздар болот. Мындан сырткары бул жакта этно кийимдердин катарына кирет. Айымдар үчүн да, мырзалар үчүн да жарай берет. Хит продажа деп айтсак болот. Кыргызстандын шырдагы менен, кыргыз шырдактары менен. Булардын дагы бир нече расцветкалары бар бул жерде. Мындай болгон. Булардын баалары 2500 рубльдан болгон, азыркы акция боюнча болгону 1490 рубльдан болот. Кышкы сезонго ылайыктуу, ичин көрсөңүздөр болот. Мындай болгон утепленный калыңдар. Азыркы учурда булардын бир нече расцветкалары, ошондой эле баардык размерлери бар. Шымдар утепленный, кышкы сезонго ылайыктуу спортивный шымдар дагы бар, полуклассический шымдар дагы бар. Ичи утепленный. Булардын баалары 2900 рубльдан болгон, азыркы акция боюнча болгону 1490 рубльдан. Шымдардын бүт баары бул жерде түрдүү шымдар бар. Однотонный шымдар көпчүлүгү сураган. Мындай болгон вельветовый шымдар, утепленный, ичи калың шымдар. Андан сырткары ичи флестовый болгон мындай бир нече түрлөрү бар булардын дагы. Мындай болгон шымдар. Негизги баалары 2900 рубльдан болгон, азыркы учурда булардын бүт баары болгону 1490 рубльдан. Ошондой эле мындай болгон полуклассический шымдар, бир эле спортивный шымдар эмес. Булардын баалары 3200 рубльдан сатылган, азыркы учурда 1490 рубльдан болуп атат. Булар дагы баардык размерлерин эки дүкөнүбүздөн тең тапсаңыздар болот. Булардын бир нече түрлөрү хит сезона, хит продаж, азыркы хайп тренд болуп жаткан полуклассический шымдардын бири. Материалы кашмир, эч нерсе болбойт, чоюлбайт да, түлөбөйт да, өңү да өчпөйт. Бул жакта обувьтарды дагы көргөзө кетейин. Бир эле кийимдерге эмес, обувьтарга дагы. Мисалы, мындай болгон бут кийимдер, натуральный мех кожа, булардын баалары 6500 рубльдан болгон, скидка менен 4550 рубль болот. Ошондой эле муну көрсөңүздөр, бул дагы 6500 рубльдан болсо, 4550 рубльдан болот. Чисто кожа, өзүңүздөр келип текшерип алсаңыздар да болот. Ошондой эле мондойлор. Спортивный менен дагы, полуклассический болотпу, пальтолор менен, курткалар менен, любой нерсе менен кийсеңиздер болот. Булардын негизги баалары 3750 рубльдан болсо, азыркы акция боюнча болгону 2600 рубльдан болот. Моундай болгон хит сезон, хит продаж. Булар дагы быйылкы жылдын трендовый, быйылкы жылдын, кандай десек, хайп болгон бут кийимдердин бири. Булардын негизги баалары 5600 рубльдан болгон, скидка менен келсеңиздер, 3900 рубльга алсаңыздар болот. Азыркы учурда булардын дагы баардык размерлери бар. Ошондой эле моундай болгон быйылкы сезондо кышында эң көп сатылган хит продаж, хит сезона. Булар дагы термокроссовкилер. Булардын негизги баалары 5100 рубльдан болгон, скидка менен 3570 рубльдан алсаңыздар болот. Көрүп турганыңыздардай, бир нече расцветкалар, бир нече түрлөрү бар булардын дагы. Моундай болгон сапогилер, мырзалар үчүн көп сурашат да, мындай эч нерсеси жок скромный сапогилер барбы деп. Булардын баалары 3500 рубльдан болгон, скидка менен келсеңиздер, буларды 1800 рубльдан алсаңыздар болот. Ошондой эле 44, 45-размерлерге көрүп жатканыңыздардай, бул жердеги бар бут кийимдердин баарына 50%ке чейинки акция болот. Мисалы, 5000дик бут кийимди болгону 2500 рубльга алсаңыз болот. Курткаларды, мен жана айткандай, барашкалар, жаңыдан товарлар келген бизге кечээ күнү. Бул жерде бүт баардыгын азыр чекеден көргөзөм. Моундай болгон бир нече расцветкалар. Булар дагы, булардын баалары 3500, 4000дөн болсо, азыркы учурда 2490 рубльдан. Ошондой эле моундай болгон 4900 рубльдан болгон двухсторонний, бир жагы моундай болот, а экинчи жагы моундай болгон двухсторонний курткалар. Булар дагы болгону 2490 рубльдан. Мокрый кожа, суу өткөрбөй турган, быйылкы хайп, быйылкы тренд десек болот. Моундай болгон куртка, артында дагы бир нече түрлөрү бар, көргөзөйүн мындайчы. Курткалар көп болгон үчүн буларды артына да илип койгонбуз да, модельдеринчи түрлүү кылып. Мындай карасаңыздар, суу өткөрбөйт булардын материалы. Моундай болгон оверсайз, быйылкы көп сатылган курткалар, артында да бир нече расцветкалар менен. Булардын баалары 4900 рубльдан сатылган, азыркы учурда 2490 рубльдан болуп атат баардыгы. Моундай болгон курткалар The North Face, жаштар молодежный модельде көп кийишти. Скрытый капюшондору дагы бар артында, кааласаңыз, ачып капюшонун чыгарып койсоңуз болот же болбосо капюшонун киргизип, спортивный дагы, полуклассический дагы кете берет. Моундай болгон курткалар тоже мокрый кожа, суу өткөрбөйт, көрсөңүздөр. Моундай болгон термо курткалар, булардын баалары 5900 рубльдан сатылган. Буга чейин клиенттер өздөрү деле көргөндөр болуш керек. Ичи термо, мындай болгон, көрсөңүздөр болот өзүңүздөр. Булардын баалары 5900 рубльдан болгон, азыркы учурда булар дагы болгону 2490 рубльдан болот. Элестетсеңиз, 2490 рубль, бул даже жарым акчасына, мындайча айтканда. Буга чейин мындай сатылган эмес. Колумбия, The North Face, ар кандай фирмалардыкы бар. Мондогон тоже узун курткаларды сурагандар көп бизде. Узун курткалар барбы, размерлери менен, суу өткөрбөй турган, жакшы качестводагы деп. Бир нече түрлөрү бар булардын да артында, көрсөңүздөр, тизеге чейин түшөт узундугу. Азыркы учурда булардын дагы размерлери бар, кышкы сезонго ылайыктуу. Моундай болгон курткалар, ичин көрсөтөйүн ачыпчы, калың, кышкы сезонго ылайыктуу булар дагы. Булардын баалары да 4500, 5000ден сатылган, 2490 рубльдан болот. Моундай болгон обманка курткалар дагы бар, өзгөчө модельдеги, ичиндеги капюшонкасы уланган, суу өткөрбөйт булардын материалы. Булар дагы 4200 рубльдан сатылган, азыркы учурда 2490 рубльдан болот. Мындай болгон курткалар көпчүлүгү сурады бизде, ушул курткалар дагы көп жакшы сатылды. Молодежный модельдеги, полуклассический дагы кетет. Материал болсо суу өткөрбөйт, мокрый кожа тоже. Булардын дагы бир нече расцветкалары бар. Мындай болгон, азыркы учурда булар дагы болгону 2490 рубльдан болот. Мындай болгон курткалар дагы бар, өзгөчө модельдеги. Булардын негизги баалары 4000, 4200 рубльдан болгон, азыркы учурда булар дагы 2490 рубльдан болот. Капюшону бары бар, капюшону жогу бар. Ошондой эле мындай болгон жеңил кыска куртка сурагандар үчүн келсеңиздер, бир нече түрлөрү жаңыдан келген курткалардын дагы. Мындай болгон псс менен сурагандар дагы көп болду бизде. Тез эле сатылып кетип атат, акция башталды дегенде эле уже 1-2 күндө түгөнүп калат. Ошон үчүн эртерээк келсеңиздер жакшы болмок. Двойкалар, көрүп жатканыңыздардай, булар 4200 рубльдан сатылган, азыркы учурда болгону булардын баалары 2790 рубльдан. Мындай болгон зип худилер бар. Лининг фирмасы көпчүлүгү билет, эң сонун, эң жакшы фирма, качественный фирма. Ушулардын замочкасы бар зип худилери дагы бар, замочкасы жок обычный худилер дагы бар. Булардын негизги баалары 3200 рубльдан сатылган. Утепленный, кышкы сезонго ылайыктуу, бир нече расцветкалар менен. Ичин да көрсөңүздөр болот, жылуу. Булардын негизги баалары 3200 рубльдан, 1490 рубль болот скидка менен. Ошондой эле двойкалар тоже утепленный, кышкы сезонго ылайыктуу, мындай болгон, 4400 рубльдан сатылган негизги баалары. Бир нече расцветкалар бар бул жерде, көрсөңүздөр. Скидка менен булар дагы болгону 2790 рубльдан болот. Ошондой эле худилер мындай болгон, бир нече түрлөрү бар, кышкы сезонго ылайыктуу. Булар дагы утепленный, ичи калың, мындай болгон, вообще үшүтпөйт, түлөбөйт дагы, өңү дагы өчпөйт, качествосу аябай сонун. Мындай болгондор бар, бир нече түрлөрү, көрсөңүздөр. 2990, 3200 рубльдан сатылган буга чейин. Булардын баалары болгону 1490 рубльдан болот. Мындай болгон түрлөрү дагы бар. Бүт утепленный, кышкы сезонго ылайыктуу. Өзүңүздөр келип көрсөңүздөр болот. Иштери мех, жылуу, мындай болгон, оверсайз фасондогу, молодежный модельдеги, өзгөчө. Ошондой эле мындай болгон двойкалар флисовый, ичи дагы, сырты дагы кышкы сезонго ылайыктуу. Муну көрсөңүздөр, өлө жылуу. Булардын канча, бир нече расцветкалары бар. Буларда эки дүкөнүбүздөн тең тапсаңыздар болот. Кышкы сезонго ылайыктуу, жылуу, утепленный Зара фирмасынын мындай болгон бананка шымдан сураган мырзалар үчүн, сиздер үчүн сонун мүмкүнчүлүк. Буга чейин мындай баага болгон эмес. Кышкы сезонго ылайыктуу, көрүп жатканыңыздардай, бананка шымын молодежный көп сурашат. Кааласаңыз, мындай болгон резинкалар менен дагы бар, бир нече түрлөрү бул жерде, бир нече расцветкалары. Булардын баалары 2700, 2900 рубльдан болгон. Скидка менен болгону 1490 рубльдан алсаңыз болот. Ошондой эле свитшотторду сураган, свитерлерди сураган мырзалар үчүн бизге жаңыдан түрлөрү келип калды. Мындай болгон Гап фирмасынын бир нече расцветкадагы, тоже кышкы сезонго ылайыктуу, утепленный. Бул жерде калың, өзүңүздөр келип, кийип көрүп, тандап алсаңыздар болот. Азыркы учурда баардык размерлери дагы бар. Булардын баалары 3200, 2500 рубльдан сатылган болсо, азыркы учурда болгону 1490 рубльдан. Хит продаж, хит сезон десек болот. Эң удобный курткалардын бири болгон моундай Найк фирмасынын барашка курткалары, көрүп жатканыңыздардай, 3600 рубльдан сатылган. Эң удобный кийимдердин бири. Көрүп жатканыңыздардай, бир нече түрлөрү, бир нече расцветкалары бар. Булардын баалары 3600, 3700 рубльдан болчу, азыркы учурда скидка менен болгону 2490 рубльдан. Мына ушул акциябыз болгону 3 эле күнгө уланат: 12, 13, 14 январь күндөрү эки дүкөнүбүздө тең. Телефон номерлерге байланышып, калган суроолор менен дагы сурап байланышсаңыздар болот. Андыктан баарыңыздарды биздин дүкөндөрүбүздөн күтөбүз. Мекендештер, толук эле маалыматты карындашыбыз берди окшойт. Бул арзандатуу бир эле бул жерде эмес, айтылгандай, метро Бауманскадагы адресинде дагы ушундай арзандатуу уланып атат. Андыктан 3 күн сиздерге жакшы мүмкүнчүлүк. Адрестерин могу жерге жазып койдук, номер эки жакка тең жооп бере берет. Андыктан чамданып келип, кийингенче продукттан кылып кетиңиздер. Жолду бир катар мындай көргөзүп коеюн анда. Кузьминкинин жетинчи выходу мына, о, көрүнүп турат го кызыл болуп. Ошо жетинчи выходдон түз эле 150 метрдей басканда оң жакта мына бул парковкалар көрүнөт. Мына бул жерлерге машиналар койсоңуздар болот. 101 тур, такси, Вайлдберриз, Яндекс Маркет. Подвалга түшкөндө эле Кадам Москва сиздерди күтүп алат. Туугандар, анан дагы кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелер болуп, издеп аткандар болгон болсо, ишеничтүү адамдарды таппай аткандар болгон болсо, мен Сүйүнөган номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, кийинен кийин 3 ай коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Альфардтар менен кенен кесир барып келесиздер. Номерлерин коюп койдум ушул жерге, Сүйүн кирди чыкты деп.